Намаз окуп атканда баш кийим кийген аялдарга шарт, парз. Анткени авретча улус милдеттүү болот. Ал эми эркектерге баш кийим кийип окуган сүннөт менен адептин ортосунда болот. Эгерде баш кийими жок окуса намазга эч кандай кедергисин тийгизбейт. Бирок баш кийим менен окуган жакшыраак деп эсептелет. Анан кээ бир учурларда баш кийим кийген ошол адамга бир аз зыян тийгизип кала турган болуш ыктымалы бар. Мисалы үчүн көбүнчө биздин жана чиновниктер айтчу, чачтарыбыз бузулуп калат, прическабыз топу кийсек. Анан топун алып койгондон кийин эме болуп калат дейт. Башыбыз бөлөкчө болуп калат. Анан ушулундай берет. Башка ошого окшогондор айтышат да. Ал убакта анда мейли. Анан экинчиден эркектерге баш кийим ошол жашаган регионго дагы байланыштуу. Эгерде кайсыл бир чөйрөдө баш кийим кийип адатка айланган эмес болсо, анда жылаган баш үргүн болсо макул. Кайсы бир чөйрөдө баш кийим кийип адатка айланып калса, анда баш кийим кийгени жакшыраак деп айтабыз. Бирок экөө тең тегиз болгон жерде, аралаш болгон жерде баш кийим кийгенди